Бүгүнкү чыгарылышыбыз жаш бөбөк Кадича Каракулова жөнүндө болот. Анда 3 ай мурун Анара Каракулованын кайгысын кайрымдуу эли менен бөлүшүп, кол сунууга чакырганбыз. Кадича бөбөк жүрөк кемтик оорусу менен төрөлүп, тез арада операция кылдыруу керек болчу. Тасманы көргөн мээримдүү мекендештер карап турбай жардамын беришти. Ал ортодо бөбөктүн оорусу өөрчүп, чет өлкөдөн эмес, Кыргызстандан эле операция кылдырууга энеси аргасыз болушкан. Кыйын операцияны баштан кечирип, азыр абалы жакшы. Ассалам алейкум, жалпы кыргыз элим! Мен Каракулова Анара, Каракулова Хадижанын мамасы. Силерге терең ыраазычылыгымды билдирип кетейин дедим. Ушу Хадижа кызымды ушу баарыңыздардын себепкер болуп, баарыңыздардын жардамыңыздар менен, дубаларыңыздар менен ушу кызымды азыр кучактап отурамын. Шартка байланыштуу кызым оорусу күндөн күнгө начарлап калып, Индияга бара албай калдык. Ушул шаардан эле жасатып операциясын. Операциясы оор болду. Кудайым буюрса, азыр, иншаллах, жакшы. Кызымдын акыбалы, состояниясы жакшы. Ошо баарыңыздарга айтып кетерим, терең ыраазычылыгымды билдирем. Өмүрлүү болгула, ден соолукта болгула, эки дүйнөдө бала чакаңар менен ар бириңиздер бактылуу болгула, эч ким оорубасын, оору менен сыналбасын. Баарыңыздарга айтарым, ушундай ыраазымын баарыңыздарга. Анан эң башкысы, ушу «Кайрымдуу бол» фонддун директору ошо Азамат байкебиз, ушу Азамат байкенин чоң жардамы, өтө чоң жардамы тийди бизге. Азамат байкеге кайрылганда, эң башында биринчи кызым кыйналып атканда, чындап менде эч кандай мүмкүнчүлүк, үмүт деле калган эмес. Ошол кызымды жоготуп аламбы деп дагы корккон күндөрүм болду. Канча кыйналдым, канча кыйынчылык күн өттү башыман. Аллахым бар экен, ушул Азамат байкени себепкер кылып, ушу жардам сурап кайрылаар менен Азамат байке кол сунуп, ошол өзүнүн жааматы менен, ушу жаамат, ушу «Кайрымдуу бол» фондунун жааматы келип, мага жардам кылып, ушул кызым экөөбүзгө кол сунуп, чоң себепкер болуп, ушулардын арты менен кызым аман эсен алдымда отурат, сиздердин астыңыздарда отурат. Баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Эки дүйнөдө Алла ыраазы болсун. Оорубагыла, самый главный, оорубагыла. Өмүр бою эки дүйнөдө ыраазы болуп өтөм. Баарыңыздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Ооба, аягы жакшылык менен аяктап, рахматын айтып жатканы жүрөк жылытат. Мындай жагымдуу көз ирмем, албетте, сиздердин колдооңуздардын арты менен ишке ашууда. «Кайрымдуу бол» коомдук кайрымдуулук фонду ар бир кылып келген ишинен сөзсүз элге отчетун берет жана ишин жыйынтыктайт. Андыктан биз менен сооп табуу жолунда бирге болуңуздар.